Баткен облусунун борбору аталган Баткен шаарынан 25 чакырым, ал эми Төрткүл суу сактагычынан 15 чакырым алыстыкта орун алган Кум деп аталган жай Тажикстандын Сур айылы менен чектеш жайгашкан. Баткен районунун чек аралаш айылдарынын биринде орун алган бул жайга жыл сайын август айында эки өлкөнүн тең жарандары ден соолуктарын чыңдоо үчүн келишет. Азыр да кумга көмүлүүнүн убагы болгондуктан, бул жерден болжолдуу 400-500гө жакын жарандарды кезиктирүүгө болот. Рахбар Салиева жана Мушаратхон Муминова дал ушул жерде даарыланып, бири бири менен таанышууга жетишти. Мындай ыйык жайлар байыртадан келаткан кыргыз тажик элдеринин достугунун бекемделишине көпүрө болоорун айтышат. Коңшу жашаган эки өлкөнүн ортосундагы ынтымак бекем болуп, тынчтык гана болсо дешет апалар. Биз мына энди Кудайдын берген азиз мындай шыпагер жер экен да. Буларды энди биз ата бабаларыбыздан бери, эстеаткандан бери билебиз да. Ушунга мына жерге оорулар келет, өзүбүз дагы келип көмүлөбүз. Бул кумгачы көмүлөбүз. Көптөн көп бел оору, бут оорулар келет. Анан Лейлек жактан келет. Бирге отуруп, ушул жерде таанышабыз. Мына Тажикстандан чыгып келет, бирге отурабыз чогуу. Тажик кыргыз ушинтип аралашып, мына көрүп турасыздар, бирге көмүлүп, ушул жерден шыпа таап кетип ататтар. Энди бири бирибизге суук чайыбыз болсо, сурап турабыз, беребиз. Мына азыр зонтиктерибизди жок болсо, кыргыз тажик бири бирге берип, таанышып, сүйлөшүп отуруп көмүлөбүз да энди. 10 сол боз почкамо дар мекунад. Бул ыйык жерге биз да жыл сайын келебиз. Эң негизгиси, бул жерде кыргыздар да, тажиктер да дарыланууда. Биз ынтымактабыз. Бизге чыр чатактын кереги жок. Эмне үчүн урушушубуз керек? Динибиз, жараткан Кудайыбыз бир болсо, мындай жерлерге келип биз достукту, ынтымактыкты бекемдешибиз зарыл. Жакка Худо якта, по-моему, ҳамамо банди Худо. Чек арадагы кумга дарылануу үчүн облустун булуң бурчуңунан түрдүү ооруга шыпа издеп келгендердин саны арбын. Көпчүлүгү үчүн бул жер кадимки ден соолугун чыңдоочу жайга айланып, оорудан арылгандар да бар. Алардын саны жыл санап өсүүдө. Келгендер бул жайга шарт түзүлсө деген тилектерин билдиришет. 3 күн болду жакшы, 3 күндөн бери жылыш бар, ден соолуктары суук өткөндөр жакшы болду деп жатышат. Эми менин көз карашым боюнча, бул жерге шарт керек экен. Жаш балдар келет экен. Эми шарт болсо, суусундуктар алып келип, мусорный ящиктерди коюп, тазалап, бир көрктөндүрсө, бир жакшы эле. Тажик кыргыз эл ортосунда мындай жакшы мамиле болуп, эми тажиктер бизге, аялдар жылуу сөз сүйлөп жатат, биз түшүнбөйбүз, жакшы мамиледе болуп жатабыз. Азыр ушул аялдардын арасында кыргыздар, тажиктер баардыгы отурушат. Жакшы экен, жылуу. Кум менен дарылануу бул элдик медицинада байыртадан бери эле колдонулуп келген ыкмалардан. Кумга көмүлүү аркылуу жарандар өзгөчө сөөк оорулары, неврологиялык, тери, гинекологиялык жана башка оорулардан сакаюуга болоорун айтышат. Раваттан келдим мен. Буетте менин бир Гүлзара деген немем бар, абысыным. Бир кезим ушул айтты: «Эже, мына кум жакшы, жеңе», — деди. «Келиң», — деди. Анан өзү алып келди. Бийитке келдим, көмүлсөм, жакты да. Ошону жылың келемин. Бутум ооруйт, колум ооруйт, белим ооруйт. Мына, Кудайга шүгүр, келсем, кыштан жакшы чыгамын. Ошонун үчүн ушуну энди бир неме кылып койсо, мына жакшы неме кылып келсең, чай ал эми неме болуп турган жер болсо, жакшы болот деп ойлойм да. Бирок шарт керек дачы. Бул жерде ден соолугун чыңдоо үчүн келген жарандардын айтуусуна караганда, көбүн эсе бут, бел ооруларына күрөшүү үчүн келишет экен. Ошондой эле бул жердеги жарандардын көпчүлүгү Баткен облусунун булуң бурчугунан келишкен, жада калса борбор шаардан да келгендер бар. Ал эми атайын бул жердеги жай аялдар үчүн болсо, ал эми бул дөңсөөнүн аркы бетинде эркектер дагы ушул кумга көмүлүп, атайын ден соолугун чыңдап жатышат. Мындай табигый ден соолукту чыңдоочу жайлар улуттун саламаттыгын чыңдоодо орду чоң. Бир гана адамдардын ден соолугун чыңдабастан, чек ара аймактарында жашаган элдердин ынтымагынын чыңдалышына өбөлгө болуп, улуттар аралык биримдик бекемделет. Мындай кадам чек арадагы ар кандай конфликттердин алдын алып, аны болтурбоодо зор мааниге ээ. Миңгүл Көчөрова, Эмил Жороев, «Алтын бешик» жаңылыктары.